Бүгүн 6 сентябрда Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында Бишкектин Жалгычы районундагы үрөй учурган мушташка шектүүлөрдүн милицияга келгендиги боюнча маалымат жыйын болуп өттү. 6.00 Сейдбеков Халыс 99 года рождения был водворен в ВВС по статье 98 УПК Кыргызской Республики. В 6.30 ВВС ГУВД города Бишкек был водворен Бабышев Жаныбек 1985 года рождения. У них есть свой адвокат, который представляет их интересы, защищает это Медетова Динара. Вчера мы беседовали, вот, и на сегодняшний день следствие по делу продолжается. Был кечүү күнү гана эмес, буга чейин да сүйлөшүүлөр жүрүп аткан. Кечүү күнү алып келебиз деп убада беришкен, андан мурда күнү алып келебиз деп убада беришкен. Бул күнүгө ошол сүйлөшүүлөр жүрүп, ошол агасы менен мен өзүм байланышта болуп турдум. Анан ошол таңкы төрттө чалып, ошол чалып айтты, ушундай. Маалымат жыйында башкармалыктын башчысы Канат Жумагазиев кармалган бир туугандар окуя боюнча көрсөтмө берүүдөн баш тартып жатышканын билдирди. Оперативдик иштер көп эле жүрдү. Көп эле оперативдик иштер жүрдү. Эми баардыгын биз айта албайбыз да. Ошон үчүн биз дагы карап аттык да ошол кылмышкерлерге маалымат кайсы жетет, кайсы жетпейт. Ошон үчүн биз дагы ошо оперативдик иш амалдарды жүргүзүп кээ бир маалыматтарды берип аттык. Мына бүгүн азыр ачык айтып атпайм менчи. Ошол чынында агасын чакыргам, агасы менен сүйлөшкөм. Бир эки жолу эмес, 3-4 жолу сүйлөшүп, анан ошонун негизинде бүгүнкү күнү мына түндө алып келип отурук. Мына коюлган берене бойдон ушул боюнча эле тергелет, ушул боюнча сотко кетет. Бул жерде эч кандай күмөн санабаш керек. Жерде бир жеңилдетүү болот же кандай бир эме болот депчи. Бул айыпкер шектүүлөрдүн укуктары, буну биз киреше албайбыз. Көрсөтмө бербөөгө булардын укуктары бар. Адвокаттар менен обычно линию защиты выстраивается, потом өздөрү эмне кылат, планомерно уже берет показания. Бул это обычная процедура. Инкриминируется 130-я статья, это покушение на убийство. Вот, эта статья предусматривает санкцию, сразу отвечу, от 10 лет до пожизненного лишения свободы. Да, пока одна статья, да, вот основная. Она охватывает, там есть квалифицирующие признаки из хулиганского побуждения, группа лиц, все охватывает. Статья нового уголовного кодекса. Бишкектеги Жалгычы районундагы үрөй учурган мушташта жабырлануучуларды сабагандар бүгүн эртең менен кармалганын Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдирген.